ааламдардын ээси падышасы Райымду жана боорукер аллах таалага чексиз мактоолорду айтабыз андан соң баарыбыздын жол башчыбыз мугалимибиз сүйүктүүбүз аллахтын сүйүктүү кулу ә, биздин пайгамбарыбыз мухаммад Мустафаға аллахтын саламын жана салаваттарын жолдогондон кейін. сиздер менен бейиш элдеринин салам болгон салам менен саламдашам ассаламу алейкумрахматулахи баракату аллахтын мээрими жана ырайымы ар дайым сиздер менен болсун урматтуу телекөрүүчүлөр урматтуу радио кугармандар түз эфирде ислам жана биз телерадио долбоору кайрадан сиздердин кызматыңыздарда жана анын алып баруучусу мен урмат урматуулу кудай буюрса алдыдагы элүү мөөнөт бою буюрса бүгүн дагы өзгөчө жакшы бир теманын үстүндө сөз кылалы деп турабыз ал үчүн студиябызга сүйүктүү устазыбыз баарыбыз күткөн аалым бактияр ажы шарапов келген андыктан дагы да болсо баякы экранга жакыныраак келип ә, суроолоруңуздар болсо шарий темада балким бүгүнкү темабыздын негизинде суроолорду берсеңиздер өтө максатка лайық болот деп айтып өтөлү Бүгін биз ә, аял бизге аманат деген теманын үстүндө сөз кылабыз Бұл теманы коюудан дагы максатыбызды кудай буюрса азыр устазыбыз анда устаз сөз сизде ассаламу алейкумралла кош келдиңиз ваалейкум ассалам рахматуллахи а баракатух ә, куш болыңыздар. болуңуздар аллах ыраазы болсун устаз баякы акыркы күндөрү сіздің сабактарыңызды балким бир эле биз менен эмес балким интернет майданында дағы өте көп көріп атабыз аябай кубанып атабыз чынында рахмат өзгөчө баягы суроо жооп иреттеги ә, сабақтарыңызды шынын айтайын мен баякы аллах мээримине алсын чубак устазыбыздан кийин ушул сиздин сабагыңыздан ошондой бир маанайдагы суроо жооп сабактарды көрө алдым да мынтип кызыгып көрдүм чынында анын үстүнө урматтуу телекөрүүчүлөр балким сиздер уга элексиздер кабарыңыздар жок насаат медиадан дагы устазыбыз чыгып баштаптыр мен өзүм көрүп аябай ыраазы болдум улан агайыбызга дагы аллах ыраазы болсун насаат медианын жетекчиси кудай насип кылса балким ушул насаат медиа аркылуу дагы устазыбызды көрүп турабызго болгондо дагы баякы чубак устазыбыздын кандайдыр ә, деңгээлде өткөн сабагынын жыты да өзгөчө баягы чу устазыбыз эскерүүдө айтылды го ә, эмне ә, дейт чубак устазыбыз ушул динди элге жеткирүүнүн жаңы методикасын калтырып кетти деп атпайбы ошол Қағы. Қағы. методиканы улоочулар бар экенин мен байкадым да ал да болсо бүгүнкү студиябыздын коногу шарапов бүгүн да болсо аял бизге аманат деген темада сөз кылып берет ал эми ушул теманы устазыбыз өзү сунуштады эмне үчүн ушул теманы сунуштады устазыбыздын өзүн оозунан уксак устаз сөз сизде салам алейкум дагы бир жолу урматтуу машалла элим урматтуу жерим жалпы мусулмандар албетте сиздер менен кайрадан эфирден түз эфирден жолугуп атканыбызга чынында эле кубанычтабыз эми кантсе дагы бирде кыргызда жакшы сөз бар өрүдөк жокто чулдук бийдейт чулдук бий дейт чынында эле чубак устазыбыз бул башкача инсан эле ааламга жүз жылда бер келүүчү инсан эле ошону кадырлай албай калдык эми кантсе дагы анын жоктугун билдирбей орун басар болуп аракет кылуунун үстүндөбүз кээ бир жерлери окшошпой кала турган болсо чынында эле туура кабыл аласыздар баары оригинал өзү оригинал чубак ажы устаз ал оригинал эле биз эми самопал оригинал жок болсо чынында эле самопал орун басар боло алат дегендей аракет кылып атабыз так андан кийинкиси сиз айткан нерсе бүгүнкү күнү чынында эле аялдардын ыйлактаганы же болбосо аялдардан арыз муң эркектердин үстүнө өтө көп өтө көпчыннда акыркы учурлардабы же бул көптөн бери келип атабыз да негизи көптөн бери эле окшойт мага акыркы учурларда ошол келип калды мурда чынын айтканда мындай суроолор көбүнчө эле чубак устаздын ал жок болгондон кийин айласыздан бизге келип атат окшойт анан мага мен үчүн акыркы учурларда мага көбүрөөк болуп кетти да бул нерсечи анан эки күндүгүн айта турган болсом чынында эле дагы бир эжебиз төрт баласы менен экен беш баласы менен же уруксат эмес күйөөсүнөнчү чыкканга же карабайт мына ошого окшоон арызмын көбүрөөк болгондугу үчүн анан сиз тарбия туурасында сунуш кылдыңыз де чынында эле биз өзүбүз азыр тарбия учурундабыз биз өзүбүз тарбия боло элекпиз Ә, мен эми өзүм оңолсом деп аракет кылып атабыз өзүбүз бізді элекпиз да анан өзүбүз оңолбой тұрып анан басқа біреуге мындай бол мындай бол деп тәрбие айтқанда онша маңға тура келе бербеди әлбетте эми бизден жаштарга болсо түзүк эле болот болуш керек бірақ мен бұл теманы алып бүгінгі күн өте өкінішті себебі себеби еркектік еркектік ар намыс қалбады аялдарыбызда чынында эле уяты қалбады эркектерде эркектиги қалбады аялдарда аялдык тынығы ә, сыпаты калбады айласыздыктан да эмичи мына ошондуктан бүгүнкү күнү канчалаган эжелерибиз канчалаган карындаштарыбыз канчалаган бир туугандарыбыз үйдө аял көчөдө эркек болуп ушунчалык бул жашоодон тажадым мен бул жашоодон тоюп бүттүм бул жашоо ушундай элеби ындан көрө өлгөнүм артык мындан көрө мен ә, бул дүйнөдө жашабай калганым жакшыраак экен себеби чынын айтканда бүгүнкү күнү биз ә, эркектик намысты же болбосо эркек өзүнүн чыныгы эркектик ишин аткара албай калды аткара албай калды балким эркектер аялдарына карап аялдарынын артынан күн көрүп жашап калды да өзбек бир туугандарыбыз айтканк катынымдегендейчи ошондой кылып туруп аялдын аркасынан күн көрүп калгандар болуп атат ошондуктан бул өтө өкүнүчтүү ошого эркектерге айтсаңыз дегендиктен бүгүнкү темабыз чынында эле эркектердин намысын ойготуу же болбосо эркектерди чыныгы эркек бойдон алып калып бир эле аялды эмес жалпы бул коомду караңгылыктан алып чыгып кете турган бул жалпы эркек коомду бир тупиктен алып чыгып кете турган болуш керек эле бирок бүгүнкү күнү эркек аялдын аркасынан күн көрүп калгандыгы бул өтө өкүнүчтүү ошондуктан биз айтып кетели дегенибиз аял заты бул өзү аманат деги эле мен эркектерге айтат элем бизде жалпы эле айтып коет да үйлөнүштүк бул сүннөт депчи ооба пайгамбарыбыз айткан анх никелеништик менин сүннөтүм деген бирок ошол эле учурда мунун фихий маселесине келгенде үйлөнүштүк арам учуру бар үйлөнүштүк важип болгон учуру бар үйлөнүштүк сүннөт болгон учуру бар үйлөнүштүк карахят макур болгон учур бар да мына ошондуктан бул нерсеге эркектер үйлөнүштөн алдын үйлөнүшчүн маселени билип алып үйлөнүш керек эле бирок андай болгон жок антпесе дагы алды пайгамбарыбыз айткансенин ар бириң эми башчысың үйлөндүңбү сен башчысың сен жоопкерчиликү сен карайсың сен таап келесиң сен изденесиң сен үйрөтөсүң аялды биринчи сен башта сен кыла бер биринчи сен айт биринчи сен жок урматтуу туган бул эркектик ар намыска жатпай турган нерсе да өзгөчө биз мактанабыз өз, да биз э ә, манастын урпактарыбыз депчи манас ошентип жатып алып катын жумшады беле манас ошентип жатып алып туруп сен кыла берчи мен үйдө туруп турайын мен балдарды карап турайын сен жакшы иштей аласың го сен жакшы сүйлөшө аласың го деп үйдө балдарын карап олтурган эмес да Ошонда мен көп жерде дагы айтып атам азыр деле айтып атам чынында эле аялдарыбыз мужик болуп калды да эркектерибиз өтө назик эле болуп калды биз кичинебизде чоңдор урушчу эле э колуң кыздын колундай болуп жумшак нымшырайсың депчи азыр кыздын колу анан батар болуп калды да эркектердин колу эркек деген чынында эле бир мазол чыгып мындай кармаганда кычырата коюп колду кысып кармаса өтө жакшы болот эле да өтө жакшы болот эле ошондуктан бул теманы тандап алдык эми чынында эле эркектер ойгонсун эркектер эркектик ан намысына кирсин өтө дагы өкүнүп кете турган нерсе чынында эле мен имам катары адамдар мага көбүрөөк суроо берсе болуш керек жеболс көбүрөөкт эркектер келет мен үйлөнөйүн дедим эле дейт кош өтө сонун үйлөнүш керек үйлөнө элексиңби жок үйлөнгөнмүн го анан дагы ушул экинчисин үчүнчүсүн төртүнчү алайын дедим эле анан ошол үй жайы болсо анан иштеген иши болсо ошог мен барып келип турсам ушундай эле сиз билесиз го ошондой болсо жакшы болот эле депчи ачууланганктан айтып атам үй жайы болсо иши болсо анан сен барып келип турганыңа айлык дагы берсинби айлык дагы чыгарып берейинби депчи эми анчолык эмесго дейт э чынын айтканда ондой болсо мен өзүм эле алып алмакмын да анан сага табып анан мынакей үйү бар экен машинасы дагы бар экен иши дагы бар экен сен келип кетип тур э ары намыс да э эркек деген бир аялдын үйүнө барып жашап аялдын үйүнө барып ошол жерге көчүп барышлық бул өтө ары намыстуу ишенесизби аял киши мага телефон чалып атат сизге суроо деди макул бериңиз десем мен жумушта тигүүчүлүк кылып иштейм деди өтө жакшы анан бүгін баламды ала келдим эле кайтканда күйөөмдү мен жумуштан чыктым жолго чыгып машинаң менен тосуп ал себеби маршруткадан жолго чейин бир канча алыс экен баламды көтөрүп барганга бір канча кыйын ансыз деле мен жумуштан чарчап чыктым ошого машинаң менен келип жолдон тосуп ал деп телефон чалсам албай койду дейт кайра кайра чалдым албады эптеп үйгө жетип барсам күйөөм үйдө кир жууп отуруптырдейт анан э неге телефонду албайсың десе үйдө калып кетиптир көрбөптүрмүн дептир ошого эки сөз айтыптыр да бирөөсү чимосуң дептир экинчиси лох дегенби кыскасы бир орусчалап бир нерсени айткан экен күйөөсү таарынып үйдөн кийимин көтөрүп кетип калыптыр ошого эмне кылайын деди да анан мен деле ачем келгентан айтам эй кеткен катын кете берсин дедим десем жок сиз түшүнбөй калдыңыз менин күйөөм дейт түшүндүм дедим сен иштесең күйөөң үйдө нан бышырып кир жууп отурган болсо анан эки сөз айсаң көтөрө албай кетип калган болсо ал катын экен да макул мурда дагы ушундай болгонбу десем ооба эки жолу болгон үйгө барып кайненемден сурап алып келгенмин деди анан айттым андайды мен билбейм дедим аны менен сиз өмүр бою кантип жашап кетесиз раз кеткен болсо кетсин сиз ошол мужиктигине ишиңизди кылып туруп башка эле карасаңыз менин кеңешим анан дагы өзүңүз ойлонуп көрөсүз дедим ага дагы жаккан окшойт анан ошону менен ажырашкан экен бир тууган эжеси мага чыгыптыр сен неге кеткен кадын кете берсин деп айтасың анан башка эмне деп айтайын анан барып алып келип алып жашай бер десеңиз алып келип жашай берсе болмок да анан макул дедим алып келип жашай берсин азыр деле кеч эмес бирок андай эркек менен жашашлык мен өмүрүмдө чынында эле биринчи жолу угуп атам ал эмес менде намыстанып кеткендиктен болду токтотуп койсун деп айтып атам мына ушунчалык деңгээлге жетип калдык да ушунчалык деңгээлге жетип калдык ошондуктан ооба шариятта эгерде эркек менен аял чындап эле турмушту алып кете албаса чындап эле экөө бири бирине жактырбай калган болсо чындап эле мындан кийин жашоо жок боло турган болсо анда аллах а тала талакты коюп койгон чынында элечи ма талак талак десе эле асман жер титирейт ооба эч кандай себеби жок эч баары жок жетишет тойгонду кой көтөрөт ан тойгондуктан эми мен башканы дагы көрөйүн эми ажырашайын дей турган болсо анда жер титирейт да жок экөө тең бири намаз окуса экинчиси окубайт бирөөсү оку десе берге урат же болбосо эркек эркектиген кылып тамак алып келип бере албайт ошол эле учурда урат ошол эле учурда тебет ошол эле учурда жакшы карабайт андай боло турган болсо өзүнү дагы кыйнабасын башка бирөөнүн кызы аялды дагы кыйнабасын биз эркектерди жалпы билебиз бирок амал кылбайбыз да эркек жалпы эле айтат отурган жерде эле эркектер сүйлөшүп калсаң эй аял заты кулагы менен сүйөт кулагы менен сүйөт дейт машалла билет экенсиң го аял заты кулагы менен сүйсө анда эмне үчүн жакшы сөзүңдү аяйсың ушунчалык жумотсуңбу же ушунчалык мерезсиңби же ушунчалык таш боорусуңбу эй кулагына гүл өстүрүп сал алтыным жылдызым чолпонум торпогум гүл өстүрүп сал а мени сүйөт экен деп жүрө берсин раз кулагы менен сүйсө десең а антсең аялдарың көп кетпейби сен антсең биротоло окшошпой калбайбы эй пайгамбарыбыз саллаллаху аслам ушул нерсени кылат эле биз пайгамбарыбыздын үммөтүбүз ооба эркекбиз пайгамбарыбызн үммөтүбүз пайгамбарыздын жолунда жүрө турган болсок анан чыныгы эркек болобуз да пайгамбарыбыздн сүннөтү пайгамбарыбыз үй шыпырат эле пайгамбарыбыз төшөк жыят эле пайгамбарыбыз эчки саяйт эле ошол эле учурда аялдардын бирөөсү үйдү шыпырып коебузбу десе эмне менби тилиң узарып калганбы же өзгөрүп калдыңбы же үйүңө барып келдиңби деген эмес да ошол да ошондой кылган жашоосун кылган мен кайра кайра пайгамбар жашоосун айтып атам э пайгамбарыбыз пайгамбар башы менен айша энебиз экөө көчөдө чуркап жүгүрдү да кел жарышабыз деди да макул көчөдө чуркап баратат айша энебиз өтүп кетти бир нөл деди да, да? азыр мисалы мен болуптур сиз чуркай турган болсоң өлдү дейт да молдо шаарманда молдо катын менен көчөдө чуркап жүрөт депчи биздики жок эле курук намыс да курук намыс урматтууа ошондуктан мен дагы дагы кантсе дагы эркектерге көбүрөөк айтат элем э аллах жалпы аял заты бул эне жалпы аялзаты бул бизге алдыңбы аманат эркек болсоң анан кийин үйлөн болбосом жок ошол сокку солой башың менен эле ошол бир башыңды карап эле эч кимге зыяның тийбесин пайдаң тийбесе жок зыяныңды да тийгизбе алып жүрө турган болсоңуз өтө жакшы болот эле я алла анан максатка дагы ылайыктуу болот эле аллах ыраазы болсун анан устаз ушул аял бізге аманат деген теманы баягы кече мурда күнү экөөбүз сүйлөшкөндө ошондон бери ой калчап анан буга чейинки болгон устаздар менен болгон маектерди угуп атып анан бир нерсеге аябай көңүлүм түштү да аллах таала аял кишини эне катары даражасын бир канча өйдө койгонун ооба мен биле алдым да биринчиден аллах таала өзүнүн куранында өзүнүн сөзүндө аялдар сүрөсүн түшүргөн экен ооба андан тышкары баякы бейиштин үстүнө энени коюп коюптур да мисалы үчүн эненин таман астында бейиш мындайча айтканда эне бейиштин үстүндө экен да андан тышкары мен үчүнчү байкаганым баягы атага караганда эне баланын астында балдардын астында үч эсе даражасы өйдө экен да үч эсе ушул нерселерди мындай чечмелеп берсеңизки баягы угармандарыбызга анан мен дагы бир нерсени айтып коеюн да баягы бизде бир жаман адат бар экен ушул мен көп угуп калып атам да айта берет да деген нерсечи баякы айта берет да дегенди айтаарда ойлонушубуз керек экен да айта бер айтылып аткан сөз бул айта берген кишиники эмес балким бул аллахтын айтылып аткан сөзү аллахтан же болбосо пайгамбарыбыз мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдын сүннөтүнөн айтылып аткан сөз да ошондуктан баягы буга чейин дагы чынында башында айтып өткөндөй чубак устазыбыз көзү тирүү кезинде чубак устазыбызга айтам деп баягы чубак устаздын аты менен кээ бирлер күйөөнөн баягы коргону издечү экен го мен сени чубак устазга айтам депчи ошол сыяктуу бул дагы болсо чубак устазыбыздын баягы аллахтын берген бир жакшы баягы бир илиминин ә, ә, берекесинен берген нерсеси го ә, айтайын дегенибиз кандай болбосун биз айтсак курандан сүннөттөн айтабыз ооба сүннөттөн айтабыз андыктан угуп эле коюп ошого амал кылган болсок сөзсүз эмне баардык нерсе тартипке келер эле да баягы биз жогоруда айткан үч нерсеге устаз кенен айтып өтсөңүз кенен албетте аллах таала куран куран бул аллахтын китеби куран машалла пайгамбарыбызга түшүрүлгөн биздин чыныгы бул дүйнөдөгү баягы шар законубуз ушул куранда бир жүз он төрт сүрө бар ошол сүрөлөрдүн бирөөсү ан ниса аялдар сүрөсү деп аллах таала аялдарга сүрө түшүргөн ошондуктан бул эжелерибиз канча апаларыбыз жеңелерибиз карындаштарыбыз канча кыйналса дагы мен аларга айтат элем ооба өч ала турган учур дагы келет кыйнай турган учур дагы келет алла сиздин даражаңызды көтөрдүбү ислам дининдесизби болду демек алла сизди жакшы көрүп атат алла сизди сынап атат алла бхан таала сиздин даражаңызды көтөрүп атат деги эле ислам дининде аллах таала ан ниса аялдар сүйрөсү деп толук бир сүйрө түшүргөн биз эркекпиз эркек болуш керек дегени менен куранда бир да жер бир да жерде жок ара эркектер сүрөсү деп сүйрө түшкөн эмес ошондуктан бул жерден дагы аял даражасын билсеңиз болот экинчисине аллах таала жалпы аялзатын буну эне деди бейиш энелердин таман астында бейиш эненин таман астында сиз айткандай энелерди бейиштин үстүнө коюп койду бейишти энелердин таман астына коюп койду өткөндө дагы айтканмын азыр дагы айтканга даярмын эй эненин даражасы ушунчалык бийик да аялдын даражасын алла таала ушунчалык көтөрүп койду ошондуктан беш энедин таманасында астында бир да китептен таппайсыз бир да жерде жазылган эмес бейиш атаңдын чокусунда депчи атаң башыга деле койгон жок да эненин та.? таман астында коюп койду атаңдын башында атаңдын белинде атаңдын оозунда деген жок чокусунда деген жок да аларды койгон жок балким энелерди ушундай кылды ошондуктан аллах таала куранда аял затын ушунчалык жакшы көргөндүктөн куранда аллах таала өзү аялдарды урматтады Аллах таала өзү сыйлады ошондуктан куранда бир да аялдын атын атаган эмес муса иса исак якуб юнус адам деп алла таала эркектердин атын атай берген бир да аялдын атын атаған жок неге аллах таала бизди тергеди аял затын тергеп койду ооба куранда бир эле Мария аты бар Бұны аллах таала христиандарға жооп қатары берді. христиандар иса құдайдың баласы иса құдайдың баласы дей берді де, алла таала айтты жоқ. Иса ибуну мәриям жоқ иса бұны мариямдын баласы деп қойды. да де, бир да атын атаган жоқ да ошондуктан біздің аталарыбыз біздің чоң аталарыбыз дин менен жашағандығынтан чоң энебиздин бир да атын айтап чакырганын көрген жокпуз де? да эй деп чакырат эле де, же болбосо атын айтып асандын энеси деп шақырат эле ешкім ким қалған болса менің қайнатамның кайнатамдын шақырып чакырып коесуңарбы дейді эле да атын атабайт эле да мына бул дағы диндин бір эмнеси бөлүкчөсү да эми кейінгі үшіншісінде не дедік дедик аллах пайғамбарымызға бір адам келіп сұрады эй алланын елшісі мен атамды урматтаймбы же энемди урматтаймбы атамды сыйлаймбы же энемди сыйлаймбы деди эле пайгамбарыбыз айтты атаңды урмат энеңди урматта энеңди сыйла экинчи жолу суроо берди ушул эле жооп энеңди урматта энеңди сыйла үчүнчү суроо ушул эле жооп энеңди урматта төртүнчү жолу сураганда анан айтты атаңды урматта атаңды сыйла демек эненин даражасын атадан үч эсе бийик жогору кылып койду эми караң биздин энелер айта берет да эмес энелердин сөзү бизге лакап макал болуп калган э бизде ушундай жакшы сөз бар эмне дейт атанын сөзү ок эненин сөзү бок деген да бул каяктан келди энелердин тарбиясы булчу биздин энелерден чыккан макал мына ушул эмне дейт балдарыны тарбиялаганда энелерибиз тарбиялаган эй ә, атанын сөзү ок эненин сөзү бок атаңа антип сүйлөбө атаң бир болсо ошону менен турбай каласың атаң каргышы тие турган болсо сен адам болбой каласың жакшы күн көрбөй каласың атаңа каяша атпа, атаң келгенде ордуңда тур атаң келатат азыр деп эмне кылган балдарыны ушунчалык атага урматтоо атага сыйлоо кылып туруп тарбиялап койгон да болбосом hmm. чын қин чынына -қин келгенде эненин сөзү атанын дагы сөзүдөн ок атағаннан дуасыга қарағанда эненин дуасы бір қанша ертерек қабыл бола турган дуба да караң пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи айтты бейиште бешикте жаңы төрөлгөн бешикте сүйлөгөндөрдүн бирөөсү ибн журайж деп коет журайждин сахиби ура жураждин шериги иса алейхисаламды билебиз бешикте сүйлөгөн ошол эле учурда зулайка алейисалам менен кимге юсуф алейхисаламга зунайка энебиз менен юсуф алейхисаламга доомат түшкөндө иш ортодо болгондо ошондо дагы эмне кылаын юсуф алейхисаламды акташ үчүн ортодо бешиктеги баланы сүйлөткөн эми караң сахаби жураиж журайиждин шериги дагы жаш бешиктеги бала дагы ошондо сүйлөгөн неге журайиз деген ибадатчыл ушунчалык такыба намаздан башка эч кандай иш кылбаган адам бар эле журайиз дегенчи намаз окуп атат фарз эмес нафил муну дагы билиш керек илим керек да

ошентип тура бергенден экийин энеси айтты энеси ошол жерде карап туруп айтты аллах таала сенин көзүңө бузуку аялдарды көргөзмөйүнчө жаныңды албасын деп койду да жаныңды албасын деп койду бузуку аялдарды көрсөтмөйүнчө болду ошол эле күнү эмне кылды анын ибадаткаа ибадат кылган жагына жакын жерде бир аял киши уй кайтарат эле эркек киши уй кайтарат эле аял киши ошону менен жатып боюнда болуп калыптыр уже төрөй турган учур келип калган экен эненин дубасына караң ошого дал келип атат да аллах таала сенин көзүңө бузука аялдарды көрсөтмөйүнчө жаныңды албасын деп койду ошол күнү жанагы аял уй кайтарган койчудан төрөп коюптур анан падыша чакырды э кимден төрөдүң турмушка чыга элек десе журайиждан деп койду да уйчу уй кайтарган уйчуну койчуну жашырып туруп жүраиж деп койду болду ааламга таркап кетти да эй ибадат бизде айтканда молдо ушундай кылып аткан Молдан молдону айканкыл қылған кылба деген ушылда да сөз кетті ааламгачы падыша дагы ачу келди да айтты жүрайды тез қолы бутун байлап бияка алып келгиле деди ачууланган эл барып ибадатканасын бузуп қолын арқаға байлап алып келе жаткан учуруда бузук аялдардың жолда отурганын көріп қалды да ошону көргенде анан журайыш тоба қылды да енемнің дуасы дубасы қабыл кабыл болуптур депчи карап жылмайып өтүп кетти карап эмне кылы бир карады дагы эле жылмайып койгон учурда алып бараткан адамдар айт а булардын баардыгына тааныйт турбайбы бул бир эле аны эмес буларды дагы билет турбайбы күлүп койду депчи алып барды алып барган учурда падыша айтты эмне кылып койдуң деди да жураде эч нерсе кылган жокмун эмне болуптур э мына аял эмне деп атканын билесиңби деи жок билбейм ана бала сенден төрөлүптүр деди ким айтты өзү айтты дегенде эмне кылды унчукпай туруп баланы чакырды бешиктеги баланы алып келчи депчи алып келген учурда айтты атаң ким депчи бешиктеги бала сүйлөп атат атам уй кайтарган койчу деди да ошондо падыша тооба кылды кечиресиз биз сизди мынчалык деп ойлогон эмес элек мына ал сизге домат кылган экен биз ушул аялдын сөзүнө ишенип алыптыр деп бул жерде биздин айта турган нерсебиз энесинин дубасы ушунчалык тез кабыл болгон да ошондуктан бизде азыр сиз жакшы айттыңуз го энең сүйлөй берет энең айта берет аял киши жок урматтуу тууган аял кишинин сөзүнө аллах куранда баян кылып э аял кишинин сөзү асия энебиз фираундун аялы э мен кудаймын деген фираун аялды фираун аялына ушунчалык азап берди ушунчалык кыйнады эй колу бутуну мыкка кагып салды да көзүнү көгөрөн баардыгына чыдап берди акырында динден чыкпагандыгы үчүн крест кылып қағып кагып туруп аси энебизди қағып кагып салдыда жер бетінде крест кылып кагыштык фирауындан башталган ал дагы аялдан баштаган аси энебизди колу буту таза жері қалбаған ас энебиз муса алейлам доорунда муса алейхисам өтүп бараткан учурда муса каламулла алла менен түзмө түз сүйлөшкөн пайгамбар ошого кайрылды муса алла таалам менден ыраазыбы же наразы ошоны біліп берген деді да дегенде муса алейхисалам айтты э асия бүгін дүйнө асман ашық жалпы периштелер сени күтіп атат алла таала сенден разы сурагын алла таала сураганыңды берет деди эле дуба кыл ошолжердеэй аллахым маған өзүңдүн алдыңдан үй салып бергин дедимени фираундан жана анын амалынан жана анын залым коомунан мені сақтағын деп дуа қылды ошол замат алла таала жанына алды да ошонун дубасын алла таала куранда тахирим сүрөсүндө айтып берип атат го э мына ыймандуу аялдарга мына мисал болсун ыймандуу аялдарга мына үлгү болсун деп алла таала айтып атат го эми аялың эгер шариаттагы сөздү айтса эгер аялың акыйкат сөздү айтса айтпаган сен кимсиң айтпаган сен кимсиң урматтуу тууган акыйкатты айта турган болс баардыгыбыз ошол сөздү айтабыз пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи мын чыныгы жардам көрсөткөн аял де го да го туура келбейт сіз анындай кылыңыз сіз мындай қылыңыз а алла таала сізді ешқашан качан деп даражасын көтерген ошоға дух берген аялы де ғой пайгамбарбыз айтты ғой мен пайғамбармын мен эркекмин қатында катындар сүйлөй берет деген жоқ қой хадичи энедин сөзү менен пайгамбарыбыз келіп ошоның негізінде негизинде қылды ғой го мына ошондуктан урматтуу ар келейли рас бе эркекче қара да карай албайсың урматтуу тууган ондо чынында эле бошотуп койсоң сен дагы күнөөкөр болбойсуң аялың дагы күнөөкөр болбойт чындап эле шарият сен карай албайт экенсиң бага албайт экенсиң колуңдан келбейт экен анда ачык эле аялыңа сунуш кыл уялбай элечи уялбай эле тамак алып келишин сонун экен ай деп жеп атасың го ошого уялбай эле айт эгер аялың жакшы боло турган болсо аялың чынында эле сени менен кала турган болсо жок кандай учур болсо дагы мен сени менен калам деп айтат жок анан таштап кетип калгансың же балдарыңды карабайсың же аялыңды карабайсың байкуш аял ислам дининде сурап барайын десе телефонуңду албайсың сурабайын деп чыгып кетейин десе эмне кылып атат балаң ооруп атат сенин балаң ошолчу сенин кызың ооруп атат ошону больницага көрсөтүп келейин десе сурайын десе күйөө жок да телефон чалса албайт барбай үйдө отурайын десе кызы ооруп атат чыгып кетейин десе алланын каргышынан коркуп атат э мен азыр күйөөмдөн уруксатсыз чыгып кетсем кандай болот ооруган баламды айыктырам деп кайтып өлтүрүп албаймбы эмне кылайын деп бизден сурап атат да эмне кылайын азыр чыгып кете берейинби же чыкпай эле коеюнбу э күйөө жооп бербеген биз биякта отуруп кантип жооп беребиз эртең балаң өлүп кала турган болсо ал зөөкүр келип дагын урат сен өлтүрдүң деп мне кылайын дейт да бизди дагы тупикке такайт да эми шарият жолунда айтып бериң деп эч нерсе дей албайсың да урматтуу тууган ошондуктан қарасаңыз машалла жакшы қараңыз болбосам чынында эле мен карай албайт экенмин деп өткөрбөй турган болсоңуз биз деле карай беребиз колуңуздан келген жардамыңызды биз деле балаңызга бере беребиз биз деле кызыңызга бере беребиз ансыз деле тааныбаган башкаларга деле берип атабыз да келиңиз тааныштырып коюңуз мына ушу менин балам эле ушу менин кызым эле деп коюңуз жардам бере беребиз бисмилла аллах ыраазы болсун бизде жогоруда ә, суроолор келген экен темадан тышкаркы суроолорду эфирдин акыркы бөлүгүнө калтырайлы uh -huh. ал эми ә, буерде баякы эми эне деген нерсе сөз болуп атат даооб uh эне -huh. ә, сөзсүз ә, аллахтын мээрими менен уул ә, төрөп же кыз төрөп андан кийин эне деген статуска өтөт го же апа деген uh -huh. а бул жакта биздин ә, бир тууганыбыз суроо берип атат төрөй албаган энелерге ә, дуба берип койсоңуз деп суранды андан тышкары қандай дуа қылса ә, қылсақ ұшыл аллах тағаланың баяғы мейірімі болып мындай бір жақсы болот деп дуада сұратады та қандай дуа төреш үшін оқылады дейді оа құрандағы аят бар рабби хабли мин ассалихин иә раббим маған салих пенделеріне бергін иә ошол yeah, ә, неменен пайғамбар ибраһим алейхисаламның қылған жобасы керек ғалибыздан же болосо закария ушул пайгамбарлардын кылган дуасы э аллахым мага салих перзент бергин ошонон көбүрөөк сураңыз сураганда дагы салих дин менен тң кыла турган өзүңдүн ыраыте турган ата энени урматтап сыйлаган куранды толугу менен жаттаган ушундай алим кари салих перзент бер деп сурашыбыз керек себеби кээ бирөөлөр эптеп эле бала эле болсоң болду жок урматтуу тууан эртең ул бала болуп калат ошондуктан аллах тала жакшы билет кээде кечиктирип берет кимге кааласа уул берет кимге кааласа кыз берет эгер бербей койсо колуңан эмне келет деген мына ошол ошондуктан биз ушун көбүрөөк кылабыз андан кийин албетте пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи слам сүннөт амалдары сүннөт амалдарыдан салат нария деген бар пайгамбарыбыз саллл хига салаат айтып төрт миң төрт жүз кырк төрт жолу муфасирлар айткан эгер кимде ким ушону төрт миң төрт жүз кырк төрт жолу толтуруп дуба кылып туруп толтуруп толуктап тартып айтып андан кийин аллахтан дуа кылып сурай турган болсо алла таала сөзсүз берет деген ошондуктан сураганда дагы сапаттуу татыктуу элге динге мээнет кыла турган ата энесин урматтап сыйлаган ушундай перзент сураң албетте эми аллах субхан таала өзү жалгыз жалгыздык аллага гана таандык кандайдыр бир себептер менен аллах субхан таала кечиррип жаткан болуш керек ошондуктан үмүтсүз бир гана шайтан үмүттү үзбөстөн дубаны ушуну көбүрөөк кыласыз анан ошол эле сүннөт дубалар салабаттарды көбүрөөк айттуруп туруп не кыласыз аллахтан сурай бересиз анан өзгөчө негизи чынын айтканда турмушка чыккан болуш керек эркек үйлөнгөн болуш керек үйлөнбөй туруп эле балалуу болуп алам жок бул акмактык турмушка чыкпай туруп эле балалуу боло алам жок андай емес турмушка шықпай да төрөп алсам болады жоқ болбой урматтуу ушундай да суроолор келип калат ушундай дагы суроолор келип калат ошондон айтып атам ошол сөзсүз турмушка шарият жолу менен чыгып анан кейін балалы болуңуз шарият жолу шығып тұрып туруп андан кийин ошондо дагы өзүңүз баш кошкон баягы ак нике менен болгон күйөөңүздөн ошонон төрөп ала турган болсоңуз албетте бул адал бала болуп эсептелинет иншалла бул дүйнөңүзгө дагы акыретиңизге дагы пайда бере турган ушул болот анан бүгүнкү күнү чынында эле өтө өкүнүчтүү биз ушундай балким ата энелери дейбизби бі, деги эле динден алыстагандыктанбы дубаны жакшы кылбагандыктан бүгүнкү күнү кыргыздын атасы же болбосо кыргыздын апасы карыялар үйүндө калып кетип аткандыгы бул жалпы инсаниятты өкүндүрүп же болбосо ыйлатпастан койбойт да мен айтып келем кыргыздын кызы эмес козусу дагы көчөдө калган эмес негизиненчи hmm. боз үйдүн ичинде эле жашап келгенбиз анан бүгүнкү күнү канчалаган балдар бала эмес бала болуп калгандыгы үчүн өзүнүн атасына өзүнүн апасыны карыялар үйүнө алып барып таштагандар бүгүнкү күнү бизде дагы кыргыздын өзүдө кездешип атат өткөндө бирөөгө кыйкырып эле айттым эле итини паркта жетелеп жүргөн экен дамал итти дагы карасаң ит экен дегенден ооба дедим ит экенсиң дедим да ушул убакка чейин атаңды ушул убакка чейин апаңды жетелеп паркка бардыңбы алып бардыңбы ошондуктан урматтуу энелер урматтуу апалар аллахтан сураганда дагы ушундай салих дин менен тк кыла турган келечекте каары жалпы инсаниятка пайдасы тие турган балдарды сурап ошолорду тарбиялап өстүрсөңүз албетте бул дүйнөңүзгө дагы акыретиңизге дагы да пайдасы тиет мына ошолор аллах ыраазы болсун анан кошумча уруксаат берсеңиз баякы ушул жакынкы өткөн жылдарда болгон окуяда ушул бала төрөй албайт экен медицина биз алсызбыз дептир сени аллах таала тукумсуз кылыптыр деп ачык эле айтыптыр бетине эле да анан алар бирок аллахтан үмүт үзбөптүр дуа кылат экен намазында дуа кылат экен ушундай дуа сурайт экен анан эң аягында аллах таала ушул баягы аялдын көңүлүнө салганго же бир жерден укканбы пайгамбарыбыз мухаммад саллаллаху алейхи вссаламдын бир хадиси мындай эсине келиптир да замзам сууну кайсыл ниетте ичкен болсоңор аллах таала сөзсүз ошол ниетиңерге жеткизет депчи анан алар ушундай зам замга тое ичишиптир баягы күйөөсү дагы аялы дагы ушундай зам тое ичишиптир анан дуа кылган экен анан ошол замзамды ичкенден кийин эле ошол белгилер келе баштаптыр да текшерилсе эмне боюнда бар экен ошол бул зам зам баягы бул баякы эжекебизге баягы кошумча бир маалымат ооба ооба пайгамбар саллаху алейхи аламын чын сахих хадиси бар замзамды кайсыл ниетте ичсеңер аллах таала сөзсүз ошол ниетиңерди берет депчи ошого баякы бизде замзамдын баягы меккеден түз келген, бақы, садат, алып келген баякы дүкөндөрүбүздө сатат го ошол жактан деле сатып алып баягы чыныгы ыкласы менен иншаллах кудайб насип кылса тое ичип анан дуба кылыңыз анан өзү замзам бир аз кымбатыраак экен мен өзүм бирок аны уютуп алып көбөйтүп иче бериңиз деп кеңеш беребиз да туура айтасыз туура айтасыз ообаа дагы чынында эле магазиндерде келип калды баягы оригинал упаковкасы менен келип калды беш литрденчи туура айтасыз пайгамбарыбыз айткан аззамзами ооба эске келди алла ыраазы болсун ушинтип бири бирибизди толуктап тура турган болсок дин ушуну менен аллах ыраазы болсун анан устаз биз ушул аял заты жөнүндө анан бүгүнкү айрым бир көйгөй өтө көйгөйлүү айрым бир акмак эркектер жөнүндө дагы айтып өтсөңүз бул реалдуу сизге келип аткан өзүңүз көзүңүз менен көрүп аткан окуяларго анан мен аманат деген нерсеге кайрылгым келип атат да аманат аял бизге аманат деген бул эркектерге айткыбыз келип атканы билинип эле турбайбы ооба эркектер үчүн ә, аялдын канчалык аманаттыгын айтып берсеңиз аманаттын өзүнө токтолуңуз дагы анан аялдын бизге аманаттыгын айтып берсеңиз аманат деген сөз урматтуу тууган албетте бул негизиден ә, сизге убактынчалык берилген нерсе түбөлүктүү сеники эмес дегени мына ал ал жерде туруп турсун азыр келип алып кетем дегендей деген эле ошондуктан аллах таала аялдарды эркектерге берип атат мына ушул убактынчалык сени менен жашап турсун сен менен ушул өмүр сүрүп турсун мына ушул сен эмне кылдың ошону эки күбөнүн негизинде сен эмне кылып атасың имамдын алдында эки күбөнүн негизинде аманатты кабыл кылып атасың да шариятка кирген бее туруп өткөндө айттым го акылга салганда негизи нике кыйылып аткан учурда өзү ошо эркектен сураш керек эле да өзү э итбай анан урбайсыңбы теппейсиңби сөкпөйсүңбү жакшы карайсыңбы сага ишенсе болобу депчи себеби аманат тапшырылып атат да Ошан ошентсе деп анан макул урбайм тепейм жакшы караймын десе анан кыздан сураш керек эле да боткогүл жакшы бала экен тие бересиңби депчи анан майли эми десе анан нике кылыш керек эле бирок биринчи бул жерде аманаттын ушунчалык зарыл болгондугу үчүн бул жерде эмне кылып атат аялдын өзүнөн суралып атат нафсиңди тапшырдыңбы депчи анык өзүңдү аманатка койдуңбу деп аманатка койдуңбу анык ооба койдум деген экен эми эркек деп атат аманатты кабыл кылдыңбы ушунун напсисин кабыл қабыл кабыл кылдым күбөлөрдөн суралып атат э уктуңарбы мынаны уктук анан кийин нике кыйылып атат да э эркек экен мына ушул аманатка кыянат кылбайт екен мына аманатты бекем сақтап бере алат екен мына сөз берді де. деп екі күбөнү қылып тұрып анан кийин нике кыйылып атат мына ошондуктан сен оны қабыл қылдым деген сөз өлдің деген сөз да қандай алған болсаң ошондай ошондой керек а ә, мен мұны сатып алғанмын мен калыңыны бергенмін мен сүт ақысын бергенмін жоқ ол сүт емес ол қалың емес ол ол аны сатып алғандық емес ал сенің күнүмдүк пайдаланууңга адал ак эле болуштугу ұрматы тууган сен ошону эч кандай сени күнөөдөн сактап турат сени не кылып атат кийимдериңди тазалап берип турат сен үйүңдү шыпырып берип турат сен тамак ашыңды берип турат сен кеткенде үйдү кароолчу болуп турат ошого эле сен төлөгөнсүң анычы O, sen, алу де, ойла, о сен биротоло алып алдым деп ойлобо кудду эле аны бир кул ә, қатары же сен мен сатып алғанмын мен қоласында астында керек андай емес туған. тууган чындына келгенде бұл аял заты Бұл бул аял заты ханыша бул Біздің заты падыша бізді шариятка дағын биз азыр көп, эркектерибиз көтөрбөйт деп туруп толугу менен айтпай атабыз да анычы толугу менен эгерде ошону кыла турган болсо аял затынын укугун бере турган болсо аял заты эмне кылыш керек баланы төрөп туруп таштап койгонго акысы бар да эркекти керек болсо карап ал дегенгечи аял заттын укугу төрөп бергенге эле аны сүт эмизип аны багышлык бул эркектин милдети ошондуктан эгер аял мен эмизбеймин менин фигурам бузулат сенин балаң сенин кызың өзүң эмизип ал дегенге укугу бар да Aa, jok, емізі керек, керек, бай, жок а жок эмизишиң керек сен ошону карашың керек ыйлатпай қара дегенге эркектин укугу жок да аял заты карабай кое турган болсо аны не кылыш керек эркек өзүнүн баласы өзүнүн кызы болгондугу үчүн башка аял затына акы төлөп берип сүт емізе тұрған аялды тауып келип туруп баласына эмизип баласын чоңойтуп алыш керек ошондуктан урматтуу эркектер көзүңөрдү ачкыла биздин аялдарыбыз кудайга шүгүр ушунчалык балага мээримдүү экен балага ырайымдуу экен өзү баласын эмизип өзү баласын карап өзү баласын чоңойтуп берип аткан учурда түнү менен эмне ыйласа дагы бардыгына чыдап аткан учурда унчукпай эле карай бере турган болсоңуз унчукпай эле сиз аялыңыз керек болсо сиз тилиңизди тыйып туруп макул деп туруп кылганга милдеттүүсүз да болбосом караң арабтар билебиз го пайгамбарыбыз салллаху алехы деле сүт энеге берди алла да азырыга чейин ошондой баланы төрөп берет мен карабайм дегенге укугу бар укугу бар сенин балаң эркектики ал өзүң эмизе турган аял таап кел ошого эмиздидии ошону кара өзүңчү жок аялдарыбыз кудайга шүгүр ушунчалык мээримдүү дагы деле биздин өзүбүздүн кыргыздын салтын кармап туруп бизде андай болгон эмес үрп адатыбызда мен өзүм балам өзүм караймын деп аткан учурда унчукпай эле алып келе нәрсесін тауып келіп келип кийгизе турганын кийгизип катын ә, ака деп коюп отыра бере тұрған болсаңыз әлбетте урматтуу туған сіз еркек бойдон эле каласыз да эркек бойдон эле қаласыз анан устаздарыбыздын бірі айтады ғой баягы үй бүлөдө бактылуу жашоону кааласаң деп эркектерге айтып атат да қаласан, сен үй білөні, үй бүлөдө бактылуу болууну кааласаң аялдардын анча мынча кемчилдигине кемчилдигин көңүлүңө албайлы эле кой бактылуу жашай бер деп максат ажы токтомушув устазыбыз айтыптыр мунучу о баушуну мен үч төрт жолу уктум да анан чынында баягы аял киши эми биринчи сезим менен анан акылына келет да биринчи сезим менен сүйлөйт андан кийин акылы менен жооп кайтарат дегендей ошол учурунда чынында көп нерсеге көз жумуп койгондо маселе ошол жерден бүтөр экен го анан устаз бизде Талақ боюнча суроо келдір, бирок биз илгертен ушундай эфирибиздин тартиби бар Талақ маселесинде біз эфирден жооп бере албайбыз ооба түздөн түз баякы муфтиятта фатва бөлүм бар же болбосо баякы ошол жакынкы жериңиздеги мечиттерде имамдар бар э стаз имамдарга барып жалпы ошол талактагы болгон окуяны болгондо да күйөө аял кошо барыш керек ко ушундай шарттар менен барыңыз деп биз сизге баягы жол гана көрсөтө алабыз ал эми ал түшөбү түшпөйбү аны эфирден айта албайбыз бул талактын ушундай бир тартиби бар экен да өтө назик анан андан тышкары баякы эфирдин акыркы бөлүктөрү келип атат ко биз эфирдин акыркы бөлүгүндө темадан тышкаркы бир эки суроо бар экен досу менен урушуп кеттим жакын досум дейт жакын досум менен урушуп кеттим эмне кылайын деп кеңеш сурап атат жакын досуң менен урушуп кетиштик бул өзү акылга сыйбай турган нерсе эми жакын досуң болсо аны менен кантип урушасың бопту деген болбогон бир себептер болушу мүмкүн эч нерсе эмес жалпы эле жалпы мусулман пайгамбарыбыз айткан урушуп тазашлык үч күнгө чейин эле үч күндөн өткөн болсо тез барынан кечирим сураңыз э менен кетти иттик анан кеткен болсо да менен кетти сен менин досумсуң болды мен ошону түшінбеппін деп кешірім сұрап сурап коюңуз андан кийин бул ушул боюнча кошумчасы азыр дагы айтып кете турган нерсе мүмкүнчүлүктөн пайдаланып канчалаган аялдар күйөөсү менен унчукпай эле кетип қалып атат ажырасты болып элечи же талагыны бермейді же нары албайды дагы да үйден шығып кетип қалған болды ошо мен жүріп жүрүп басқа біреуге тийип кетип атат жок нике жүрбөйт нике жүрбөйт муну ойноштук деп есептейді ошол эле учурда еркектер дагы да, бар ә, неме кылат раз жашай албайсыңбы анда жоону бергин жок сен өмүр бою жообн берип кыйнай берем жок алкйн ооба кыйналышы мүмкүн бул дүйнөдө эртең акыретте сен кыйналасың hmm. ал сенин мойнуңда алчы бирөө менен жаткан болсо күнөөсү толук сага коюлат сен аны кызганбадың сен аны карай албадың эркек болуп үйдө алып отура албадың өткөндө чынын айтканда сүйүндүмын экөөбүз отурсак бирө өкөөл ачык эле айтты да менин аялым бар эле кетти да башка бирөөгө турмушка чыгып алыптыр депші мен үч кызыл дипломдун иесі екен дагы е кызыл диплом мен эмне кылайын дедим талагың бербеген болса ал біреуге турмушка шыға албайт ал шықты деен болса неке жүрбөйт алдап айтышы мүмкін да биз ажырашканбыз депчи нике жүрбөйт ал ойноштук болуп эсептелинет бала төрөлсө зынадан төрөлгөн болуп эсептелинет ошондуктан эркек бул нерсени бе анык жашай албайсызбы тез ошол заматта жоону бериңиз ал кыйналбайт сиз дагы кыйналасыз жашай аласыңбы бе нормальный эркек үйді алып отуруп карагын мына ошондой андан тышкары баягы акыркы күндөрү китеп окуу боюнча өтө көп баягы программалар болуп атат адамды баягы кубандырган адамды коомду өстүргөн пайгамбарыбыз мухаммад салллаху айхи ламдын өмүр таржымалы боюнча дагы ушундай сонун китептер чыккан го пайгамбардын өмүр баянын үйрөнөлү сиз айткандай баякы эркектик мүнөз келе берет да биз өзү окубайт экенбиз үйрөнгүбүз келбейт экен анан ушул күнүмдүк жашоонун агы менен эле жүрө берет экенбиз да окуйлу пайгамбарыбыздын жашоосун үйрөнөлү пайгамбарыбыз эркек болгон жана биз ошо пайгамбар туураган эле болсок пайгамбарыбыз мынтип тир тигинтиптур ошону эле кайталай жашоодо кайра кайра кайталай бер ал эмне бизди эркек кылып тарбиялап коет экен да анан бизде дагы бир темадан тышкаркы суроо экен жаназада жаназада сөөктүн астынан басса эмне болот дейт ушундай бир суроо экен баягы сөөктүн астына түшүп көргө чейин басканды айтып ата адепсиздик болот бул адепсиздик э бул адепсиздик биринчи баягы сөөк салынган табыт ә... табыт барыш керек э ооба табыт барат бул адепсиздик эле бул адепсиздик эле ооба ал кайрадан тирилип кетпейт же болбосо жаназа өтпөй калбайт бул адепсиздик бизде андай кездешкенин көрө элекпиз эми бир адам болуп калган окшойт да бул адепсиздик аллах разы болсын анан аяғында аягында азыр дагы бир суроо келиптир сиз сүйлөп тургуча мен окуп жазып буюрса сизге беремго ушул сиз акыркы күндөрү кыргызстан ичин өзгөчө мен билгенден жер жерлерде кыдырып жүрүп көп сабак берген устаздарыбыздын катарын толуктап атасыз аллах разы болсун андан бул ишиңизден анан ушул аял затына дагы тиешелүү дагы эсиңизге келет го кандай маселелер биздин элибизде дагы мындай көбөйүп атканын байкап атасыз жана эмне дейт элеңиз ошол маселенин чечимин айтсаңыз ә, албетте бүгүнкүкүнү ә, жакшы суроо бердиңиз жалпы немеде коомчулукта эң көйгөйлүү маселелерде эркектердин шалакылыгы же болбосо эркектердин ар жоқтығы жоктугу ошол эле учурда эркек ар намысы жок болуу менен биргеликте табып келип аткан иштеп келип аткан аялыны кадырлабай ошол эле учурда башка эмне кылап башка бирөөнү көзөмөлдөп же болбосо башка бирөөнү каалап турган учуру бул өтө кейитет ошондуктан чынында эле эркек машалла ооба мен айтам сен бага албайсың сен ырыскы таап сен себепчи ганасың бирок ошондой болсо дагы сен аракет кыл үйдө жатпа эркексиңби жумбак эже устазыбызда айтат үйдө эле жата бербей жумуш жок болсо чык дагы айылды бир айланып кел чаң болуп ух чарчап келдим чай алып кел деэ мына ошондой үйдө жата бериш бул жалкоолук адал иштин эч кандай уяты жок адал иштин эч кандай уяты жок билесизби мен дордойдо жүк ташып жүрсөм адамдар таң калат бактияр дам сиз дагы ушинтип жүк ташысызбы дейт э э эмне болуптур эмне болуптур жүк ташый турган болсом мен тапшырып жеткирип мен ошол бала чакамды да адал менен карашым керек мен багышым керек ал нерсени чынын айтканда мен молдо болсам да балдарымды мешокко салып оозуму буып қойып қойған жерім жоқ жоқ қолдан қаншалық иш келе аткан болсо ошончолук келді бізде шынында эле сөз бар байлық мурат эмес ұят емес ә, анан адал иштин еш бірі ұят емес та еш бири ушул эле учурда биз чынында эле бир маданияттан артта екенбіз да ар бир кесип ээсини ардақташыбыз керек ар бир кесип ээсини сыйлашыбыз керек көчө шыпырып көчө шыпырса болып тұр ал өтө сооп иш кылып атат биринчиден экинчиден адал эмгек менен үй бүлөсүн тагып атат ал үчүнчүдөн тилемчилик кылган жок ал төртүнчүдөн эмне кылып атат толук өзүнүн колунан келген ишин кылып туруп үй бүлөсүн адал менен багып атат төөлөт жууп төөлөт эмне болуптур өтө жакшы нерсе баардыгыбыз эле аппак кийинип келип отуруп ала турган болсок туалетти ким тазалайт идиш аякты ким жуат анда баардыгыбыз эле периштедей болуп отуруп ала турган болсок колуңдан эмне келе оны ошону кылгын мен бир эки жыл алдың бір кышта бирөө иш жоқ дегеннен айттым мынандай иш қыл десем оога колумдан келмейді деди анан медресеге келип сабак берсем илимим жоқ деди анда иш таап де бериң дей бергенден айттым анда қолыңа бір тряпка ал дагы крем алып тұрып беш сомға щетка алып адамдардың патинкасын тазалап бер десем ооба дейт эмнеге авторитет өледі е авторитетиң болса өлөбү болбосо эле каякта өлөт авторитетиңчи ошондуктан тилемчилик кылгандан көрө бирөөнүн кызматын кылып болсо дагы отунун жарып берип көмүрүн ташып эшик алдын шыпырып берип кийимин жууп берип болсо дагы сен адалдан эмгек кыл hmm. адалдан эмгек кыл иште эркексиң сен эркек бир нерсени таап кел үйгөчү албетте адалдан таап кел арамдан барып уурдап кел бирөөнү өлтүрүп жулуп кел тоноп кел эмес адалдан иштеп аз болсо дагы таап келгин эркектин тапканда береке бар бир hmm. сом болсо дагы эркектин тапканда береке бар аялдын тапқанда жок э бизде эскилтен сөз бар да андай боло турган болсо өмүр бою аялыңа көз каранды болуп каласың үй салыптыр там салыптыр ошонуннн бир жыгачыны кайнатасы алып келип бериптир да үй бүтүп жаткандан кийин дагы аял ошону сүйлөй берет экен да мына ушул жыгачыны атам берген мына ушуну атам берген деп элечи сөзүл болсо мына ушуну атам берген де. бар, таштап, кейін, деп акырында чыгып барып ошону алып барып таштап анан кийин кутулган экен деп бизде аксакалдар ушул сөздү көбүрөөк айтат эле да ошондуктан эркек баардыгын өзүң алып келип койгун эркекче болгун урматтуу тууган өзүң дагы кайсыл жерде жүрсөң башың көтөрүп жүрөсүң сүйлөгөндө оозуңду толтуруп сүйлөйсүң чынында эле бир жерде отурсаң дагы кенен отурасың ох қатын чалды деп титиребей тезірек барышым керек деп калчылдабай аялым жооп бербей атат дебестен эркек бойдон баардыгыны күтүп ала аласың конокторуң келсе эркек бойдон урматтуу бір жерге эркин өзің барып келе аласың неге сен эркексиң бардыгын үйгө алып келип койгонсуң өткөндө бирөө тамашалап айтат болот го брат аялыңдан коркот окшойсуң а десе ооба үйдү шыпырып койсом тамак ашты кылып койсом эмнеге коркойун дегендей кылыпчы кыскасы сен барлық нәрсені үйге алып келіп кое тургасаң каалаган жерде кенен отыра аласың балдарыңды толугу менен карап кой бирөөгө көзкарандык кылба демекимин да урматтуу аллах разы болсын ұстаз бізде карамагыңызда өтө аз қалып калып атат темадан тышкаркы суроолорго да жауап береміз деп айтқанбыз да оғармандарға угармандаргачы аллах бүгінгі берген сабагыңыздан разы болсын жана ұққан кулактарыбызга амал кыла тургандардан кылсын деп тилек ә, дуба кылабыз дагы бизде каусар деп кызымдын атын койгом анан ооруп калгандан ушул ат оор болуп атат ушуну өзгөртүш керекпи деген да суроо келиптир да каусар ооба жок каусар бул көлдүн эле аты аттын эч бирөөсү оор болбойт эч бирөөсү оор болбойт ал аллах тааланын берген сыноосу жакшылап караңыз дуба кыла бериңиз атты дагы өзгөртпөңүз өтө жакшы ат койгонсуз анан чоң устазыбыз ушундай суроолорго жакшы бир бар эле да апасы менен кайнэнеси ә, ептеп баланы карай албай эле атына артына шылтай берет депчи ооба туура й ошол сандан кейінке, чынында устаздын айтканына амал кылдыңыз андан кийинки сизден алайын мен қанша кантип болады болот дейт мен жекеше сабақ бере албаймын маған жолыққаныңыз менен жекеше бере албаймын егерде еркек болып тұрып, болсоңуз эгер ә, ак өргөдө менин медресем бар асырдан шамга чейин келсеңиз мен окуучуларыма шакирттериме көрсөтүп кое алам ошолордон сабак алсаңыз болот анан мен жекече убакытым жок медреседе өзүнчө сабак берем анан калганга ошол өзүмдүн дагы жекече тирилигим бар ошондуктан кечиресиздер жекече сабак бере албайм андан тышкары биз багыт берип өтөлү чубак устазыбыз бахтжаяр ажы шарапов устазыбыз интернет булактарында дагы азыр баягы эң көп талап кылынган сабак берүүчү аалымдарыбыздын бири кайсыл канал эле сиздердики нарк медиа нарк медиа нарк медиа каналы ютубта нарк медиа андан тышкары марва твда дагы устазыбыздын ютубтагы сабактары бар андан тышкары буюрса дасат медиадан дагы биз чыгып баштаганын көрүп аябай кубанып атабыз ошол жактардан дагы тынбай сабак алып турган болсоңуз кудай буюрса эң эле сонун болот анан баякы чубак устазыбыздын ушул ютубтагы сабактарын көрө берип көрө берип баягы кээ бир кишилерге жолугуп калдым да арабча деле билбейт өзү бирок кандай суроо бербе бе, жооп бар да шарияттан жооп бар ошол сыяктуу сабакты азыр алууга ушунчалык мүмкүнчүлүк кенен экен да анан өтө эми бул суроону бериш керек го зына кечирилеби дейт ушул албетте тооба кылып чыныгы тооба кылса кечирилет кечирилбей турган бир эле ширк анда дагы тооба кылбаса кечирилбей турган бир эле ширк аллах тағала ше койгон зына мурда кылган болсо албетте еме кылбасын тоба қылсын алла мейірімді зат кешірімді зат кешіреді ал нәрсені қайра қайталау шарту мен шарт албете кайталабаш керек анан кечирет экен деп эле кайтып кыла бере турган болсоң бул акмактык болуп эсептелинет толугу менен тооба кылып аллах ыраазы болсун радио кугармандар сіздер барба телеканалы насыйкат радиосу аркылуу түз эфирде ислам жана биз телерадио долбоорун күзеттіңіздер бүгүн биз аял бизге аманат деген темада устазыбыз менен биргеликте сөз кылдык баардыгыбыздын кулактарыбызды алла таала уккан кулактардан кылсын укканда дагы акыйкат нерселерди гана уккан кулактардан кылсын деп тилек дуба кылабыз жана устаз сизге аллах ыраазы болсун амин кудай буйруп насип кылса ушу биздин ниет ушу бат бат эле ушу эфирибизге келип сабак берип турсаңыз деген бир ниет анан сураныч планыңызга да киргизип коюңуз буюрса ооба баягы устазыбыздын дагы кудайга шүгүр убактысы өтө таар болуп кетип атыптыр мен буга аябай сүйүндүм рахма баягы өзү ушундай бир эл талап кылган устаздардын убактысы таарыйт да демек сизге ушундай талап бар бизге дагы келип туруңуз деген программаңызга жазып коюңуз таз эбуюрса буюрса кадырман телекөрүүчүлөр биз ушул ушул менен буюрса ислам жана биз теле долбоорун жыйынтыктайбыз кудай буюруп насип кылса кийинки шаршемби күнү дагы устазыбыздын эгер убактысы болгон болсо устазыбыз менен дагы бир сонун теманын үстүндө сабак кылып беребиз эгер устазыбыз болбосо дагы устазыбыздай устаздарды алып келип буюрса сабак кылабыз андыктан марва каналы менен насыйкат радиосунан алыстабай биз менен биргеликте бейишке баарыбыз чогуу баралы аллах таала уккан кулактардан кылсын акыйкатты жеткизүүчүлөрдөн кылсын жана акыйкат менен жашоочулардан кылсын пайгамбарыбыздын сүннөтүн жашообузда тирилтели чыныгы эркек бололу Ассаламу алейкум.